Менин айтайын деген маселем бул Кадамжайдагы сурьмяной комбинат боюнча. Бул сурьмяной комбинатты 2005 жылы чет элдик инвесторлор сатып алып, ошол жылы түзүлгөн келишимди бүгүнкүгө чейин аткарбай келет да. Анысы аз келгенси, быйылкы жылдын эсебинен 1 килограмм дагы сурма өндүрүлбөптүр. Экинчиси, алардын бүгүнкү күндөгү карызы соцфонд боюнча 27 миллион, салык боюнча 35 миллион, электр энергияга болгон карызы 35 миллион. Ал эми ушул жылдын март айында кен калдыктарын кайра иштетүү боюнча уруксат берилиптир. Мындай буйрукка өкмөт башчысы Сооронбай Жээнбеков кол койгон. Эми эмне үчүн ушунчалык карызы бар мекемеге бүгүнкү күндө ушундай буйруктарды чыгарып атат? Мына биздин айыл өкмөткө барсаңыз, айыл өкмөттөн справка алыш үчүн биздин жарандарыбыз соцфонддон карызы болсо, электр энергиядан карызы болсо, салыктан карызы болсо, айыл өкмөт дагы справка бербейт ошол жараныбызга. Биз эмне үчүн мындай подход кылышыбыз керек, Ашырбек Мойдунович? Же чет элдик инвесторлорго биздин мыйзамдар иштебейби аларга? Мына 100 миллионго жакын карызы бар экен, 2005 жылдан бери төлөбөй келе жатат. Анда келишимдерди кайра, биздин мүлк фондубуз бар, мамлекеттик мүлк фонд, кайра карап чыгыш керек. Мен өткөндө да айтканмын, өткөндө тапшырма бергенмин, бул боюнча эч кандай жумуш аткарылган жок. Карап чыгып, келишимдер аткарылбай турган болсо, кайра сурма комбинатты алып койгонго толук мүмкүнчүлүк бар. Эмне үчүн мындай иштерди аткарбайбыз биздин өкмөт? Тескерисинче, аларга ушул иштегенге биз шарт түзүп бергенге алек болобуз. Ошондуктан өткөндө энергия холдингди ушул жерге келгенде мен суроо бердим эле. Биздин кыргыздын жарандары 200 сом, 300 сом электр энергиядан карыз болуп калса, светин өчүрүп коюп атасыңар. Ал эми мына 35 миллион карызы бар экен энергия холдинг, бир дагы маселе көтөрүлбөйт, аны өндүрбөйт, жүрөт мынакей. Буну кандай түшүнсөк болот? Ошондуктан мына укук коргоо органдары бар, тез аранын ичинде карап туруп, бул чара.